Карышкыр менен түлкү элдик жумок. Түлкү курсагы кынжыйып ачка келе жатып, жолунда жаткан койдун куйругун көрө калып, шилекейи чубуруп жакын барды. Коо түлкү абайлап карап, куйруктун астындагы капканды байкап калды. Кетейин десе май куйруктан көңүлүн үзө албайт. Ак куйрукту сугунайын десе капканга түшөт. Ал сузап кетпей айланчыктап жүрө берет. Аңгыча тиги дөбөдөн карышкыр көрүнө калды. Жолу болбой таң азандан бери ачка араң басып келе жатыптыр. Түлкү калп эле жагынып: досум, кайда жүрөсүң көрүнбөй? Акбалың начар го. Сага койдун куйругун жедирип, бир тойгузайын деп келер жолуңду күтүп отурам дейт. Койдун куйругу дегенде карышкырдын көзү жайнай түштү. Түлкү капкан үстүндө куйрукту көрсөтүп, март беришем болуп: ала кой досум, сенин ачка жер кезип жүргөнүңдү сезгем деп жатты. Бул оңой табылган оокатка сүйүнгөн карышкыр шап куйрукка жетип дагы ойлоно калды. Түлкү досум, өзүң эмнеге жебей турасың? Досум, бергенди жей бербейсиңби? Азыр Рамазан айы, мен орозомун. Мага көңүл бөлбөй эле жей береми? Дейт түлкү жойпуланып. Аңкоо карышкыр куйрукту жетип тиштегенде капканга түшүп калып, жаны көзүнө көрүнүп каңкылдап жиберди. А түлкү болсо өзү ойлоп тапкан амалына ыраазы болуп, куйрукту алып зуулдаган бойдон жөнөдү. Коо түлкү эмне үчүн капкандагы куйрукту жей албай турду эле? Өз пайдасы үчүн бирөөнү зыянга учураткан түлкүгө кандай баа бересиңер? Карышкыр түлкүгө кантип алданып калды? Түлкү менен карышкырдын сапаттарын жазгыла.